Кутман кеч урматтайымдар. Ушул видеону тартууну чечтим. Көп кыздардын көйгөйү бул сүрөт тартып атканда, особенно блогтор менен сүрөт тартып атканда мынакей блогдун формасын кылышат да, жана өзүн дагы мындай кылып тартышат да. Эмнеге мындай өзүн тартуу туура эмес? Себеби блогдун чоңдугу ушундай болсо, адам өзүнүн жашоосунун чоңдугун дагы ушинтип тартып атат да. Бул деген полностью сизди блог ээлейт. Же болбосо даже бывает, что блог деле даже чоңураак да өзүнө карагандачы. Ошондуктан мен сунуштаганда өзүңөрдү чоңойткула, кеңейткиле дегенде кеңейте алышпай атат. Мен азыр сиздерге көрсөтүп бере берейин, кантип кеңейтесиздер. Мисалы, уже сүрөтүңүз бар, нейролиниялар. Ушул сүрөтүңүздө сиз вот где-то бул жерде барсыз, ушундай кичинекей өзүңүздү тартып койгонсуз. Аны сиз атайлап эмес, ушундай колуңуз ошентип сизди тартты дейли. Допустим, ошол сиздин сүрөтүңүз, линияларыңыз, сиз ушундай болуп калдыңыз. Кайра жаңыдан сүрөт тартуунун кереги жок. Болгону сиз өзүңүздү ушул жерден эле чоңойтуп эле тарта бересиз. Эгерде сразу ушундай чоңдукта тарта алсаңыз тарта аласыз, болбосо аз-аздан баштап кеңейте бересиз. Ушинтип өзүңүздү кеңейткенден кийин, анан кийин өзүңүздүн линияңарды чыгарасыңар. Мен чоңмун, менин фигурам, менин жашоомдун маанилүүлүгү, өзүмдүн жашоомо ээмин, мисалы. Кандай утвердительный сиздерге дагы немелер керек, убеждениялар керек. Ошолордун баарын айтып тартып, ушундай кыласыздар. Бул бир методу. Сөзсүз могул жерде немелерди, пересеченияларды, учтуу бурчтарды алып коесуздар. Сглаживать этип, бул моментти билесиздер. Ушинтип өзүңүздөрдү комфортно чоңойтосуздар. Бул жерде тийиштин кереги жок, потому что бул изначально сиздер болчуңуз, и бул фигураны уже унутабыз. И фокусту ушул чоң фигурага беребиз. То есть мынакей мен жаңы, мен ушундаймын, мен кичине эмесмин, мен өзүмдүн жашоомо ээмин. Менин ойлорум, менин сезимдерим мен үчүн маанилүү. Мен кичинекей эле бир чекит эмесмин деп өзүңүздөргө кандай утверждениялар керек. Көп айтышат, ооба, менин маанилүүлүгүм аз, как будто мен жоктоймун, как будто менин каалагандарым, менин ойлорум эч ким үчүн маанилүү эмес. Ошо башкалар үчүн эле, үй бүлөм үчүн, бүт өзүмдү арнап койгонмун дешет да. Андай болбош керек. Өзүңүздөрдү сөзсүз сразу кеңейтесиздер да, бүт пересеченияларды сөзсүз скруплять этип, и просто сквозь себя дагы линияларды четтен берип коесуздар. Ушундай кыскача упражненияны кичинекей эле кагазда кылсаңыздар болот, чтобы силер өзүңүздөрдү чоң тартканы комфортно болуш үчүн ушинтип үйрөнөсүздөр. Анан кийин уже эгерде сүрөттө кичинекей болуп калдым деп, мындай өзүңүздөрдү мен кичинекей болуп калыптырмын деп байкасаңыздар, коркпой эле ошол жерде эле прям чоңураак кылып эле кеңейте бересиздер. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Мен ойлойм, бул сабак уже көбүнө жардам берет деп.